Нарын шарында демилгелүү жаштар долбоорун алкагында шаардык окуу борборунда бир нече жумушсуз жаштар билим алышууда. Алардын катарында 2017 жылы Кыргызстанга келген 5 ооганстандык кыргыз азыр компьютерде текст жазып эсеп чыгарганды үйрөнүп калышты. Алгач клавиатурадагы кириллица менен латын тамгасынан чочулашканы менен алар тез эле окууга көнүп кетишти. Өзүм атым болду. Ошентип же жакшы үйрөтүп жатат. Сага да буйруса дагы бир 15-20 күн окусак жакшы үйрөнөбүз. Дагы ушул сабактарды өтүп жатабыз. Азыр эле болсо интернетке келгенде булардан кирбедик, жөн сабактарды окуп жатабыз. Анан кийинки жумада киребиз. Азыр бул Excel жана аны үйрөнүп атабыз. Мугалимдердин айтымында чоңдорго караганда памирликтердин балдары тезирээк жаңы жашоого жана техникага көнүп кетүүдө. 16 жаштагы Турганбай да ыкчам эле компьютерди өздөштүрүп алды. Ал быйыл Ысык Көлгө барып эс алганга да жетишти. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар, менин атым Турганбай. Мен Памирден 9-чу классты бүткөм. Кыргызстанга келип, кыргызча тамгаларды үйрөндүм. Анан азыр компьютер үйрөнүп жатам. Компьютерде азыр бул тамгаларды өзгөрткөндү үйрөндүм. Ооба, өзгөрткөндү азыр мындай белгилейбиз. Бул жактан биринчи барган алфавитин апанамчы. Биринчи тамга үйрөнүш керек. Андан дагы сүйлөшүүлөр болуп. Бул жактан эмнесин сагынатасың? Памирдинби? Памирдин жүргөн жеримди, туугандарымды, жашаган жеримди, ойногон досторумду. Тамак ашты. Тамак ашын эле сагынатам, өзгөчө жактын тамак ашы. Кайсы кандай тамак ашын сагынатасың? Көш. Демилгелүү жаштар долбоорунун нарындагы өкүлчүлүгү памирлик кыргыздардын кыз келиндерин да окууга тартууга аракет кылышууда. Сүттү кайра иштетүү же кондитердик азыктарды жасоо сыяктуу курстарга алардын да катышуу мүмкүнчүлүктөрү бар. Стереотиптерди жеңгенден кийин бул да ишке ашарына долбоордун демилгечилери ишенишет. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой 2017 жылы Нарын областына этникалык кыргыздар Памирден, ошо Афганистандан кыргыз үй бүлөлөрү келишкен, 8 үй бүлө. Мына ошолордун арасында да 28 жашка чейинки уулдары бар. Бул жолу биз ошо кыздарды дагы тарталы дегенбиз. Ошо биздин жана сүттү кайра иштетүү жана кондитердик азыктарды чыгартуу курстарына бирок тилекке каршы азырынча азыр кыз балдары биздин шартка адаптация болуп баягы үйүнөн чыкканга макул болбошту да. Анан эркек уулдарын алып мына биз азыр окутуп атабыз. Эң негизгиси булар менен сүйлөшүү жүргүзгөндө булар айтышты биз ушу компьютерди өздөштүрүп алсак жакшы болот эле деп. Юсаид Каржылап Агахан фондунун Кыргызстандагы тоолуу аймактарды өнүктүрүүнү колдоо программасы ишке ашырып жаткан демилгелүү жаштар долбоору аймактардагы жумушсуз жаштардын лидерлик сапаттарын өнүктүрүп, кесипке үйрөтүүгө, коомдо жаш муундун кадыр баркын көтөрүүгө багытталган. Бактыгүл Чыныбаева, Бексултан Абибакиров, Азаттык, Нарын шаары.